Саламатсыздарбы Азаттыктын көрөрмандары жана угармандары. Кыргыз экономикасы кандай абалда, жаңы бийлик экономиканы көтөрүү үчүн кандай конкреттүү чараларды көрүшү керек? Биз бүгүн дал ушул темада экономика министринин мурдагы орун басары Элдар Абакиров мырза менен баарлашалы жатабыз. Элдар мырза, студиябызга кош келдиңиз. Мына 2020 жылдын жыйынтыгы менен Кыргызстандын өкмөтү Кыргыз экономикасы 8,16%га төмөндөдү деп билдирди. Албетте бул расмий сан, болбосо башкача дагы сандар айтылып жатат, бейрасмий сандар. Сиздин баамыңызда азыр экономика кандай абалда, кандай шартта жашап жатабыз? Бул жалпысынан бюджет, кыйналган эл чындыгында эле оор абалда. Ишкерлер дагы ушул пандемиянын себебинен бир топ мындай айтканда запастарын жоготуп алды. Азыр баары активдүү түрдө иштебесе чындыгында эле 21-жыл кыйын болчудай. Бирок биздин өлкөдө миграциянын себебинен сырттан гарантиялык түрдө келе турган бир каражат бар. Ал 2 миллиард доллардан жогору 3 миллиард долларга чейин болушу мүмкүн. Ошол каражат эле туура колдонсок, мен оюмча азыркы учурда деле бир топ жетишкендиктерди кылса болот да. 4-октябрдагы талаштуу парламенттик шайлоодон кийин бийлик алмашып, андан бери жаңы бийлик бир катар чараларды көрүп жатканын айтып жатат. Анын ичинде ошол экономикалык мунапыс, инвесторлордун ишенимин арттыруучу мыйзам долбоорлор сунушталып жатат. Ошол октябрдан бери көрүлүп жаткан чараларга канааттанып турасызбы? Эми октябрдан бери мен оюмча мындай чечкиндүү бир деле чараларды көрбөй элебиз экономика үчүнчү. Эми албетте кандайдыр бир коррупционерлер, уурулар же бири-бири менен күрөш болуп атабы, камалуулар болуп атат, аны күндө эле көрүп атабыз жаңылыктардан. Бирок ал экономиканын өсүшүнө себеп болбойт. Экономиканын өсүшүнө себеп болуш үчүн башка нерселер керек. Биринчиден ишенимдүү, туруктуу, таза бийлик керек. Ага ички инвестор болобу, сырткы инвестор болобу, терең ишеним пайда болуш керек. Эми бул ишеним сөз менен болбойт, бул ишеним иш менен болот. Эми буйруса шайлоо бүттү. Азыркы бийлик ошол кылган иши менен ишенимди арта алса, анда инвестициялар бара-бара акырын келе баштайт деген ойдомун. Сиздин бизнес тармагын жакшы билесиз. Бизнес тармагында тааныштарыңыз бар, ошол эле инвесторлор бар дегендей. Алар эмне деп жатышат? Мен 2 күн мурун Караколдо лыжа базасына барып келдик да. Ошол жанында бүгүнкү күндө чындыгында Бишкектин эле потенциалы менен эми жалпы эле Кыргызстанда лыжа тепкендер көбөйүп, бүгүнкү күндө Каракол лыжа базасына адам батпай калыптыр. Демек жанына 1 же 2 лыжа база куруш керек. Эффекти өтө чоң. Барсаң ондогон кафелерде очередь, киши тыгын, отелдин баары толук. То есть миллиондогон сом түшүп атат. Ошол Каракол шаарына, ошол регионгочу, Ак Суу району, ошол тегереке. Дагы ошончо андан да көп экесе түшүр. Бирок ошол Кереге таш деген бир долбоор бар, мен билгенимен. Бир 10 жыл мурун деле ал долбоор бар болчу, бир 100-200 миллион долларга чейин андан кем эмес чоң лыжа база куруш керек. Бирок аны ким курат? Айырген 100 миллион доллар ким салат? Албетте, ошо мен лыжа базасын курганда мага эч ким тийишпейт, менин мүлкүм корголот. Башында кандай келишим болсо, инвестициялык келишим ошол жерди берилип атканда, ошол жерде ар бир пункт толук аткарылыш керек. Мен шайлоо учурунда кыдырып атканда Алабукага барсам, Алабукада бир айылдын эли менен жолуксам, силердин кандай маселелер бар, эмне болсо бизде ушул бозумчак жана Алабукада комбинат иштебей атат, ошол тезирээк ишке кирсе болот эле деп эл ошону каалап колдоп атат да. Ошол эле таластан чогулуш өткөзсөм, ушул жер үйдүн бизге пайдасы жок, эмнеге андай бизге пайдасыз келишим түзүлүп калды деген маселелер болуп атат да. Эми бул албетте кең байлык казуу тармагы, анын ишинен алтын, бул өзгөчө бир тармак. Бул жерде кыла турган бир топ иш бар да, ошол эле Кереге ташка деле лыжа базасына түшүш. Элдин ишенимине ээ болгон жергиликтүү жетекчилер керек. Ошол айыл өкмөт болобу, аким болобу. Демек бул жерде бир эле идея пайда болуп атат. Ошо эл ошону өзү тамдасын. Децентрализация деп коет.
айыл өкмөттү, акимди эл шайласа, элдин ишенимине арткан киши келсе, анда ал ошол инвестициялык келишим түзгөндө инвестор менен ага дагы инвестордун ишеними толук болот дагы, мындай туруктуу, коопсуз инвестициясына бир шарттар түзүлөт деген нерсе бар да. Демек, ошого окшогон кадамдар керек бүгүнкү күндө. Ошондой кадамдар байкалып жатабы деген суроо болду. Сиз айтып жатпадыңыз, мисалы иштен берди бозумчак кендеринде маселелер болду октябрь айынын башында. Андан кийин кооптонгон билдирүүлөрдө керек болсо айрым өлкөлөр дагы таратты, инвесторлорду коргоп бергиле деген сыяктуу. Андан бери ушу мына шайлоо өттү, бир иш-чаралар байкалып жатабы, биз инвестицияны коргойбуз, сактайбыз дегендей. Бүгүнкү күндө эч кандай иштерди биз көрө элекпиз, анткени эми чындыгында эле шайлоо жаңы эле бүттү. Эми убакыт көрсөтөт. 1 ай, 2 ай, 3 айда кандай кадрлар келет? Таза ишенимдүү, артында куйруктары жок кадрлар келсе, албетте бул абал жакшы жакка өзгөрөт. Эгер кайра эле эскиден мындай ишенимсиз, артынан мүмкүн жаман-жуман коррупциялык иштери бар адамдар келсе, анда албетте абал жакшы жакка өзгөрбөйт. Аны баары карап турат, эл карап турат, эл аралык башка уюмдар карап турат, баары карап турат ошону. Ошондо экономика кадрларга жараша болот деп жатасыз. Ошондой Кыргызстанда өкмөттө иш бирге кадрлар жетиштүү байкалабы? Кадрлар бар. Биз деле 3 жыл иштедик. 20-30%га чейин ар бир мамлекеттик органда күчтүү кадрлар бар. Ишин билген, кыла алган. Бирок 60-70% кайдыгер, ишин билип түшүнбөгөндө кадрлар өтө көп. Демек, ал жерден бир шире тазаланып, алар жаңыртыш керек. Иштеген кадрларга күчтүү жетекчилерди коюп, анан так ачык айкын максаттарды коюп, ошолорго бир убакыт коюп жетиш керек. Ошондо өзгөрүү болот. Сиз 10 январдагы президенттик шайлоого негизинен экономикага басым жасап катыштыңыз. Албетте бир топ сунуштарды айттыңыз. Анын ичинде ошо экономика баардык маселелердин чечими же чечүү жолдору деген ураанды дагы айтып жүрдүңүз. Анан мындай эми жаңы президент шайланды. Кайсы маселелерден башташ керек? Албетте кадрды айтып жатасыз. Мисалы, эгер сиздин тажрыйбаны эске ала турган болсок, кайсы маселелерден баштап ошо экономиканы көтөрүү, элдин инвесторлордун ишенимин арттыруу багытында иштер жасалыш керек? Эми кризисти жеңүү үчүн мен 3 кадам сунуштайм. Биринчиден, салыкты чогултуп атканда, бажы төлөмдөрдү чогултуп атканда баарына адилеттүү, бирдей, ачык айкын мамиле керек. Адамдын факторун жокко чыгаш керек. Ошол эле 21-кылымда бир топ технологиялар бар. Бир топ жүктөр Кыргызстанга келип атат, кетип атат, экспорт болуп атат, импорт болуп атат, реэкспорт болуп атат, транзит болуп атат. Ошол ачык айкын адам факторусуз текшериле турган система коюш керек. Рентген, тараза, база данактын салыштыруусу автоматтык түрдө баары иштеш керек. Салыкты чогултуп атканда да ошондой система түзүлүш керек. Ошондо биз биринчиден бир топ көмүскөдө жаткан акчаны алып чыгабыз, бюджет күчөйт буйруса. Экинчи жумуш, бул кризиске каршы бир фонд түзүлгөндү мен сунуштайт элем. Кыргызстан бир топ инфраструктуралык объекттерге муктаж. Ошол эле бир топ жолдор дагы курулуп бүтө элек, негизги жолдор. Ошол Таластан Чоң Капкага жол бузук, Аксы, Ала Бука, Кермен тараптардагы жол эски. Ошол эле Кызыл Кыя, Ноокат тарапта да бир топ жолдор салынып бүтө элек. Ысык көлдүн түштүк тарабы бир топ жолдорду да куруш керек. ГЭСтерди куруш керек, мектеп, бала бакча, оорукана, ошолордун баарын курганга кризиске каршы бир фонд түзгөндү сунуштайт элем. Ал мындай искусственный деп коет. Ошол түрдө экономиканы бир аз оталдырганга эффект бермек. Миңдеген жумуш орундар түзүлмөк, анан чындыгында Кыргызстан экономикасына керектүү нерселер курулуп калмак. Анткени бүгүнкү күндө мен билгенимден бир 200гө жакын мектеп жетишпейт. Дагы 600гө жакын мектеп мындай авариялык абалда. Башка да бир топ инфраструктуралык объекттер боюнча көптөгөн маселелер бар. Ошол ГЭС боюнча айтсак, эгер өкмөт толук гарантия түрүндө бир инвестициялык долбоор даярдап берсе, бир каалаган инвесторго конкурс түрүндө ошолорго берсе, мен ойлойм, ошол эле майнинг кылган, бир топ электроэнергияны колдоном деген инвесторлор келмек бул тармакка дагычы.
Анын артынан көптөгөн салык да түшмөк, жумуш орун да түзүлмөк. Анан пассивдүү роль, анан активдүү роль деп бөлүп коелу өкмөт. Пассивдүү роль бул мүлктү коргоо. Мындай безусловный деп коет, эч кандай шарт талапсыз ар бир инвестордун мүлкү корголуш керек. Бул пассивдүү ролду чыныгы менен ишке ашырыш үчүн өкмөт таза кадрлардан туруш керек, сот системасы тазаланыш керек, күч органдар системасы толугу менен тазаланып, бир элге кызмат кылган системага айланыш керек. Сиздин багыңызда ушул бул пассивдүү роль. Ушул план канча жылда ишке ашыш керек, мисалы сиздин план боюнча? Эми кээ бир нерселер албетте узак мөөнөт алышы мүмкүн. Ошол эле сот реформасы мүмкүн. Канча жылдан бери айтылып келет, бирок ар бир сотко иши турган киши чындыгында өз жоон тери менен билет канчалык таза эмес экенинчи. Жакында деле бир топ сотто иштеген кишилердин артынан мыйзамсыз мүлктөр табылып атат жана башка. Эми ал жерде бир аз узак мөөнөт алышы мүмкүн, бирок аны кылыш керек. Күч органдары боюнча менин оюмча кыска мөөнөттө эле реформа кылса болот. Ал жерде кандайдыр бир жаман ишке аралашкан, мындай айтканда подозрительный деп коет, күмөн санаган бир иштерге аралашкан шектүү күмөндүү кызматкерлер толугу менен иллюстрация болуш керек. Бул система тазаланыш керек. Анан жаңы кадрлар элге кызмат кылган кадрларга айланыш керек. Аны эл өз көзү менен көрүп, мындай сезиш керек да. Ошондо инвесторлорго бул сигнал болот. Мына биякта тазаланды система дегенчи. О, албетте саламаттык сактоо, билим берүү системасын да оңдош үчүн бир аз узагыраак мөөнөт алат, бирок кыска мөөнөттө да кылына турган реформалар бар. Кадр деп кеттиңиз, президенттик шайлоону утуп чыкканы жарыяланган. Садыр Жапаров ушу президенттик аттанган талапкерлердин арасында татыктуу адамдар бар экенин, аларды дагы башын бириктирүүгө аракет кыларын билдирди. Анысы кандай, мисалы сизге сунуш түшсө, деги эле ушул ойлорду бөлүштүрүп аны ишке ашырууга аракет кыласызбы, иштешесизби жаңы бийлик менен? Биринчиден жалпылап айтып кетейин. Ишин мыкты билген кадр жумушка өзү эч качан суранбайт. Ошону түшүнүшүбүз керек. Мүмкүн азыр Кыргызстандан чыккан бир топ мыкты кадрлар бар. Алар мүмкүн башка өлкөлөрдө иштеп атат. Чыгыш өлкө, Америка, Батыш өлкө жана башка. Алар күчтүү өзүнүн аракети менен жакшы жумуш позицияларда иштейт. Көптөгөн жетишкендиктери бар. Аларны чакырыш керек, териш керек. Ошол эле Сингапурдун, ошол эле Грузиянын бир топ мамлекеттердин тажрыйбасын карасак, алар терген күчтүү кадрлардычы. Ошо күчтүү жетекчилерди түзүп алса Кыргызстан, анда алардын артынан таза кадрлар түзүлүү системасы башталат да. Жумушка өзү суранып, тууган аркылуу чыгып, тааныш аркылуу чыгып, мен шайлоодо иштеп бердим эле, ошон үчүн мени кадр кылып кой, бияка жетекчи кылып кой дегендерден ушул жакшы жыйынтык чыгарына мен ишенбейм. Эми жеке өзүм жөнүндө айтып кетсек, эми биз Кыргызстандын жүгүн көтөргөнгө ар дайым даярбыз, бирок бул жерде да реалист болушубуз керек. Эгер жетекчи катары сени бир тармакка койсо, албетте ал жерде кадрларды өзүң чечишиң керек. Мүмкүн туура эмес кадрлардын туура эмес кагаздары келиши мүмкүн. Ушуга кол кой, буга кол кой деп, андайга албетте мажбурлоо болбош керек. Анан жалпылай өкмөттүн курамы көбү деп коелу. Мүмкүн 70-80% таза туура кадрлардан туруп, баары ошону көз менен көргөндө, албетте биз да чогуу иштеп өз салымыбызды кылганга даярбыз ар дайым. Мына эми президенттик шайлоо өттү, алда дагы бир топ саясий жараяндар турат. Негизи эле сиз президенттик шайлоодон кандай сабак алдыңыз? Ушул тууралуу кеп кыла кетели. Эми биз биринчи катыштык. Эми жашыбызна 39га мени көп айтып атты, сен жаш экенсиң, сен келечекте буйруса иштейсиң, бирок азыр жаш экенсиң депчи. Бирок ушундай ой калды да, атың чыкпаса жер өрттө дегендей, чындыгында эле артыңан туура эмес иштер болуп, элге ошон менен таанылып, анан ошол аркылуу сен жаш эмес экенсиң, иш кылсаң болот экен деген ишеним келиш керекпи деген ой келип кетти да. Эми негедир ушул эл мындай толук өзгөрүүгө өзү деле даяр эмес окшойт деп калдым да. Бул биринчиден. Экинчиден, бул шайлоону утса деле болот болчу экен, бирок буга узагыраак мөөнөт, эл менен көбүрөөк түшүндүрүү иш, анан мүмкүн көбүрөөк каражат керек болчу деген да ой калды. Анткени ар бир жолугушуудан кийин эл менен тил табышып аттык да.
ага эми жарым саат 1 саат убакыт керек, эл менен толук баарлашыш керек. Анан шайлоо системасында дагы бир топ өзгөртүү керек экен. Шайлоо системасы бул адым ресурстун күчү эмес, каражаттын күрөшүү күчү эмес, кандидаттар арасында эл бир ай ойлонуп, салыштырып, ойлоно турган система куруш керек экен. Дебаттарды көбөйтүш керек. Мүмкүн ошол баннерлерди илгенге бөгөт коюш керек. Анан эл агитация кылып, элди кыдырып атканда кандидаттар бийлик бүт кандидаттарга бирдей шарт түзүп бериш керек. Ошол жерге 100 адам, 1000 адам чогултса, бүт кандидаттар келип, ар бирөө суроо жооп кылганга укугу болсо, мен ойлойм, эл дагы ойлонгонго, баарын ачык айык салыштырганга дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүк түзүлмөк. Сизге чоң рахмат, Элдар мырза. Биз менен экономика министринин мурдагы орун басары экономист Элдар Абакиров мырза маектешти. Ал маекти мен Кубат Касымбеков алып бардым.